Келме, Борс, Бет 5, ушул шымдардын баардыгы болгону 1500 сомдон болуп жатат. Ал эми жайкы кроссовкаларга могул жактан бул жагына баардыгына 30% скидка башталды, андыктан жетишип калгыла. Бизде келмелер жана борстор болгону 1500 сом болуп жатат. Амансыздарбы, замандаштар! Ассаламу алейкум! Максималдуу түрдө ушул видеону бөлүшүп койгула. Өзүбүздүн кыргыздардын Степ Кроссу, Мастер Спорт, Спорт Мастер деп дагы тартып жүрөм го. Мунун эки филиалы бар. Азыр мына текстильщиктеги бешинчи выходдон чыккандан кийин эле мосттун үстүндөгү филиалында арзандатуу болуп атыптыр. Бизден алыстабай тургула, ошол 10го чейин иштейт кечки. Доставкалар Москва бойлоп, башка городдорго деле бар. Арзандатууга жетишип калган. Болгону 3 күн болуп атыптыр. Жанында Шүгүр, Мост Смарт телефон оңтон десеңер, чайханалар бар бул жакта, өзүбүздүн мекендештерки, парковкалар эптеп таап койгонго бар дегендей, бизден алыстабай тургула. Бизди Марат агабыз күтүп алды. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам, Москвадагы мекендештер! Бизде кайрадан эле Исай өзү келип калды. Бизде акыркы 2,5 айдан бери бир аз товардан пауза болуп калган болчу. 2-3 күн мурун бизге кийимдер келди. Буюрса, дагы 2-3 күндөн кийин кроссовкалар келип баштайт. Андыктан кийимдерди көргөзө кетейин. Азыркы кышкыга даярданып, полный курткаларды алып келип койдук. Моундай болгон Вейттин скромный варианттагы ушундай калың курткалар келди кышкыга. Жана ошондой эле бул жакта келменики бар. Бул жакта Жоманын үч түстөгү курткалар бар. Хаки цветте, моундай синий болгон, моундай кара цветтеги. Азыркы кышкыга аябай жакшы, пуховик, жеңил. Бааларын айта кетсем, баалары 7900-дөн бул курткалар. Жана ошондой эле бизде моундай болгон Пуманын двойкалары бар. Канчадан ошолор? Булар 4800-дөн. Бизде буюрса азыр 3 күнгө скидка кылып беребиз, андыктан келсеңиздер болот. Ушул двойкаларга да 20% скидка. Жана ошондой эле Линингдин моундай болгон двойка спортивкалар да бар. Азыркы погодага кийсе болот. Моундай болгон Ленингтен, Жоманын спортивкалары. Жана ошондой эле бул жактан кроссовкаларды көргөзө кетели. Азыркы учурда бизге летний кроссовкаларга ушул жерден бул жагына полный 30% скидка жарыяладык. Андыктан баягы жазгынын камын кышта көр дегендер болсо, келип алып кетсеңиздер болот. Булар болгону 3 эле күн болот. Жана Ошондо ошондой бүгүн эле- жетиси болуп атабы, канчасы болуп атат бүгүн? Ооба, бүгүн 7си, вторникке чейин. А, вторникке чейинби? Ооба, буюрса, келип жетишип калсаңар болот. Ошондой эле азыркы погодага жана кышкыга моундай термо кроссторду алып келип койдук. Бул жакта Adidas, Reebok, моундай болгон Эркенин, Анта, Леник, баардык кроссовкалар бар кышкыга. Андыктан келип жетишип калсаңар болот. Жана Ушул ошондой эле- арзандатуу мына биринчи филиалда болуп атабы? Ооба, бул эки точкабызда тең жүрүп жатат скидка. Андыктан кайсы жак удобный болсо, ошол жака келсеңиздер болот. Ооба, Маринодо дагы бар. Маринодо дагы бар. Ооба. Степ Кросс Кыргызбай деп жазсаңар, полный чыгат. Ооба. Жана, туугандар, ошондой эле бул жакта спортивкаларга, булардын кээ биркилеринин размерлери жок. 2XLден өйдө көбүнчө. Ушул спортивкаларга дагы скидка. Моундай болгон без ничего, без бренд, скромный болуп кеткен ушундай Борстун эки үч расцветкалары бар. Баардыгы болгону 1500дөн, азыркы погодага кийсеңер болот. Негизи канчадан сатылган эле мындай? Негизи бул спортивкалар 3800-дөн сатылган основном. Ооба, качестволору 3800, 3500. негизи жакшы экен да. Качествосу жакшы, ооба. Денеге жагымдуу, азыркы материал да калың, жука эмес булардыкычы. Келип көрүп, кармап көрөсүңөр, туугандар. Ооба, келип, көрүп, Макташ эмес го, мен азыр байкап кармап кетсеңер жана болот. кылдым, бирок качествосу Мондай синий өзгөчө цветте да экен да. скромный. Борстун спортивкалары болгону 1500дөн. Жакшы. Ошондой эле бул жакта баягы жайкы сурап калышат, илип койдук булар деле. Качестволору жакшы. Жана ошондой эле муну көргөзө кетейин. Азыркы погодага ичи моундай калың кетет. Двойка булар. Бунун эки түсү бар. Моундай. Шымдары манжет кетет. Булар калың болот. Азыркы погодага алып келип койдук буларды. Акчасын кошуп айтып кете бересиз. Акчасы булардыкы шымы менен болгон үчүн 6600-дөн. Качествосу аябай жакшы. Ошондой эле мен өзүм кийип турган бул толстовкалар эки үч расцветкада бар. Мондай болгон кара, серый, анан мондай болгон көк цветте дагы. Канча акчасы? Булардын баасы бул 3600, 3500, 3200-дөн. Жана ошондой эле бизде шымдарды көргөзө кетели. Бул жакта мондай болгон Ленингтин шымдары келди манжет менен. Буларды сурагандар аябай көп болчу. Бул кечээ жакында эле келди. Материалдар аябай жакшы, түлөбөйт, тизеси чыкпайт. Ушунун эле мондай болгон. Серый варианты дагы бар. Азырынча баардык размерлери бар, бизде товар жетиштүү түрдө келди, андыктан жетишип калсаңар болот. Ошондой эле Линингдин үч төрт варианттагы шымдары келди. Күзгү варианттагы жана ошондой эле калың кышкыга дагы кете берет. Акчалары канча буларды? Так, бул Лининг шымдары основном 3000, 3200дөн. Качестволору аябай жакшы. Мондай болгон Антанын да шымдары келген. Размерлери бар. Так, бул жактан да көргөзө кетели. Мен өзүм кийип турган могу X-Step'тин сурагандар аябай көп болуп аткан. Бул дагы 2-3 күн мурун келди. Ушундай серый, анан мондай кара цветтегиси келди. Булардан размер жетиштүү, эки точкада тең келип жетишип калсаңар болот. Ошондой эле шымдардын кышкы түрү бизде баардык түрү бар. Андыктан келип жетип калсаңар болот. Алейкум ассалам. Мына курткаларды дагы бааларын айтып Так, кетерсиңиз. курткаларды көргөзө кетейин. Бул жакта Келменин мондай аркасында ак логотип менен кеткен курткалары бар. Ушул курткага азыр ушул видеодо эме кылып коелу, акция жарыялап койсок болот ушул курткалар. Так, бунун баасы 7900. Эгер ушул видеону көрүп, 3 күн ичинде келсеңер, ушуну болгону 6500дөн кылып беребиз. Ушул видеодон келдик, Исадан келдик десеңер. Ушул именно ушул курткага. Бул жамбашты жабатпы мындай? Узун эле? Бул кыска кетпейт. Мындайча айтканда, жамбашты жабат. Кышкыга аябай жакшы да. Бир аз ылдыйды жабып турган жакшыраак го. Өйдө мондай өйдөрөөктөн көрүп, могу жамбашты жабат, ошон үчүн кышкыга жылуу аябай жакшы. Жана ошондой эле бизге мондай болгон Адидастын курткалары келген. Бул капюшону мондай жука кетет, мондай салып койсоңор да болот бүктөп бүктөп. Кышкыга булар дагы аябай калың, жука эмес. Жана ошондой эле мондай Леник, мондай курткалар келди. Акчасы канча мына? Так, бунун баасы 6900, баардык размерлери бар. Курткалардан бизден размерлер көп, андыктан келип чечип калсаңар болот. Жана ошондой эле Адидастын мондай болгон капюшону менен аябай элдер көп сурашып атат. Мынакей, көргөзүп койсоңор болот. Материал да аябай жакшы. Булар дагы кышкыга. Акчасы канча ошо Адидастын? Так, булардын 8900дөн. Качествосу аябай жакшы. Так, жана ошондой эле бул жактагы пуховиктерди көргөзө кетели. Ооба, жеңил желиппи ушундай курткалар, таксидегилер мисалы кийсе боло берет да. Таксиде, машинада жүргөндөр буларды жүргөндөр. билишет өздөрү. Жеңил. Бунун эки үч расцветкасы бар. Мондай болгон серый дагы көргөзүп койсок болот. Бунун баасы 5900. Ал эми бунуку 7500дөн 7900гө чейин. Ал эми булар кече келди. Размерлер бар. Андыктан келип жетишип калсаңар болот. Булар дагы жеңил желпи, основном машинада жүргөндөргө, офисте иштегендерге аябай жакшы. Ошондой эле бизден көбү да суранып калышат. Мындай калың, узун курткалар да бар бизде. Азырынча размерлер бар. Булар баасы 11 900дөн. Качествосу акчасына жараша. Андыктан жеңил. Бул кышкыга. Расцветкасы бар же ушул? Расцветка жок, ушул эле. Жана ошондой эле, туугандар, Россиянын биз баардык аймактарына доставка бар, жеткирип беребиз. Яндекс Маркет, Почта России, доставка бесплатный. Андыктан бүт жака доставка жибере алабыз. Ооба, канчадан канчага чейин иштейсиздер мына? Биздин иштөө убактыбыз эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин иштейбиз. Мына время жанагын карап коесузбу, числону, бүгүн канчасы, канчасына Хорошо. чейин болот? Биз видео тартканда көп адамдар комментарий жазып атат да, кеч калып барып, кийин барып деле мындай акцияны Бүгүн сурап. 5-күн, 7-ноябрь экен, буюрса, понедельник акыркы күн болот. Андыктан келип жетишип калгыла, туугандар. Азырынча баардык размерлер бар. Баардыгыңыздарды күтөбүз. Ооба, келе бергиле, туугандар. Айткандай эле, бул жактадан кийим магазиндер бар, чайкана бар, телефон оңдогонго Мост Смарт бар, Жана кыскасы. ошондой эле бул жакта көп нерсе бар. барсеткаларды көрсөтүп койсоң болот. Барсетка. Барсетка, шапка. Шапкалар бар экен мынакей. Жана Жакшы. ошондой эле мондай безрукавкалар дагы бар, туугандар. Ооба, канча сом? Бунун баасы 5800. Линик экен да. Ооба, Ленингтики. Ошондой эле арзаныраак варианттар истегендер үчүн мондайды алып келип койгонбуз. Так, бунун баасы 2900, ал бул эми 4000, 4600. Үч вариант бар, андыктан келип жетишип калсаңар болот. Доставкага дагы жиберебиз. Өзүбүздүн кыргыздар көп кийген, молодежьдор көп кийген кийимдердин основной көп бөлүгү ушул жерде бар экен, келип алып кете бергиле. Линик, Анта 360, Келме дагы. Эрке, баардык брендтер ушул жерде бар. Туугандар, келмен мондай болгон курткаларынан көргөзбөй калыппыз. Мондай кара, анан синий цветтеги варианттарынан да размерлер баардыгы бар. Андыктан келип чечип калгыла, туугандар. Ошол.